Ассалому алейкум, кыргыз элим! Эркиндиктин кадырын эми билдим. Ак тойлордо куттук айтып элим жүргөн бакыт күндөр кайрылып кайра келсин. Бул сыноо өтөт кетет, чөкпөгүлө, мындан кийин тамак ашты төкпөгүлө. Ыймандарды жаңылап, кудай дейли, бар нерсеге шүгүр кылып ушул күндө. Оңолуунун жолуна беттегиле, сактайт деп арак шарап ичпегиле. Ар бир пенде жаратканга жолугабыз, түбөлүктүү жай барын эстегиле. Бул сыноо өтөт кетет, чөкпөгүлө, мындан кийин тамак ашты төкпөгүлө. Ыймандарды жаңылап, кудай дейли, бар нерсеге шүгүр кылып ушул күндө. Биримдикке, ынтымакка чыңалгыла, оозуңардан жакшы сөздү чыгаргыла. Итти деле жат десең жатып калат, маскасы жок көчөгө чыкпагыла. Бул сыноо өтөт кетет, чөкпөгүлө, мындан кийин тамак ашты төкпөгүлө. Ыймандарды жаңылап, кудай дейли, бар нерсеге шүгүр кылып ушул күндө. Бул сыноо өтөт кетет, чөкпөгүлө, мындан кийин тамак ашты төкпөгүлө. Оюма келгенин жазып койдум, мени да ашатып сөкпөгүлө.